Бүгүн мен буга чейинки видеолордун комментарийлеринде көп суроолор болгон. Ушул эшиктерди, межкомнатный эшиктерди, бронь эшиктерди тартып койчу деп суранышкан. Мен ошого байланыштуу бүгүн Ош шаарындагы ушул Юго Востоктогу Ош Татан соода борбору жака келип, мына ушул эшиктердин баасын билип берейин дедим. Негизи бул жерде үч мамлекеттин продукциялары экен, основной Россия, Белоруссия жана Украина. Сиздер көрүп турган мына ушул ак эшиктердин баардыгы мына ушул бурчка чейин Россияга таандык. Негизи бул эшиктерде баягы наличниктери да бар, сыртында баардыгы ичинде коробкасы менен. Мына ушундай эмесе, бир баштан баштай бере турган болсок, мына ушул ак эшиктер, азыркы күндө көпчүлүк колдонуп аткан эшиктер, бул жерде 6200 сом дейт. Ал эми бул жакта терезеси бар эшиктер болсо, айнеги бар эшиктер 7200 сомдон экен. Бул Непал золото деп жазып коюптур. Андан сырткары мына ушундай 6200дөн айнеги жогу, ал эми айнеги барлары ушул 7200 сомдон деп ушундай жазылыптыр. Дээрлик баардыгынын баасы бирдей экен, болгону дизайндары, стилдери бир аз башкачараак, гүлдөрү башкачараак жасалган. Ал эми бул эшик болсо 7300 сом экен, көрүп турасыздар. Ал эми мунусу болсо, жасалгалары дагы бир аз бөлөкчөрөөк, орнаменттери бар экен, 6800 сом деп жазып коюптур. Мына ушундай 6800, 8200. Бул эшик кооз, өзүнүн ушул кооздугуна, жасалгасына жараша. Ал эми бул тараптагы мына ушул жыгачтын өзүнүн түсүндөгү эшиктер болсо украинский эшиктер экен. Так, бул 5100 экен бул эшик. Андан сырткары бул арасында мына ушундай айнек дагы материалдары колдонулган эшиктер болсо 6100 сомдон. Булар негизи украинский экен. Ал эми андайлары жоктору мына 5500 сом деп турат, көрүп турасыздар. Мунусу 6500 сом дейт бул эшик, мына көрүп турасыздар. Андан сырткары мунусу дагы ушул 5700 сом, бул дагы украинский. Булардын баардыгы мына ушул межкомнатный эшиктер экен. Бул эшикти дагы көпчүлүк жакшы көрүп колдонушат, негизи көбүнүн үйүнөн көргөнмүн буга чейин. Мына ушул булдун дагы баасы 5200 сом экен, 5200 сом, 6500 сом мунусу. Ал эми бунусу арасында мына ушундай беш катар айнектери бар, бул 6100 сом экен акчасы. 4900 сом, салыштырмалуу арзаныраак экен. Бул дагы мына ушул сары түстөгү жыгачтын өзүнүн түсү менен, бул 5500 сом. Арткы тарабындагы 5700, 5800, көрүп турасыздар. Ал эми бул дагы өзгөчөлөнгөн эшик экен, көрүп турасыздар, Выставковый зразок деген фирманын эшиктери экен бул. Мунун баасы 6500 сом. Бул жактагы эшиктерди дагы бир сыйра силерге көрсөтүп коеюн. Булар дагы ушул российский болуш керек, 8200 дейт. Ичинде айнеги бар, орнамент гүлдөрү бар эшиктер экен. Мындан сырткары Аскана дейт, бул бир аз кымбатыраак, бирок өзүнүн баасына жараша жасалгалары бар эшиктер экен. Бул 10 500 сом, 10 500 сом деп жазылып коюптур, 10 500. Негизи булар ушул кымбатыраак эшиктер экен салыштырмалуу. 12 500 дейт, бул жакта айнеги бар эшик, бирок жасалгаларын өзүнүн бул жердеги татаалдыктары, кооздуктары дагы бар экен. Мына ушул жасалгасына жараша баалары дагы кымбат болуп кете берет экен. Мына көрүп турасыздар, 12 500, бул 10 000 сом дейт. Бул жөнөкөйүрөөк экен, бул 11 500, ортосунда айнеги бар 9000. Бул эшиги болсо 10 000, бул дагы 6700, 6900. Терезеси бар эшиктер, булар 6000 сомдон, 5700 дейт, 6500. Мына ушундай 6700 сомдон. Негизи бул жагы ушул 6700дөн экен баары эле. Бул жакта дагы Уэльс 1 деген эшиктер, аппак эшик экен, көрүп турасыздар, 9500 сомдон экен. Булар дагы ортосунда терезелери бар эшиктер экен. Мына ушундай, мунун баасы жок экен. Бул болсо Сан Ремо Эмаль дейт, 12 000 сомдук эшик экен, 12 000, 9300, бул дагы 12 000 сом. Мына ушундай. Мен негизи болушунча баардыгынын бааларын тактап, билип бергенге аракет жасайын. Бул жакта дагы серый түстөгү эшиктер бар экен. Алар ушул 9500 сом дейт. Альто деген, Альто эки вилла дейт фирмалары. 9000 сом булар, 9200. Мына ушундай негизи баалары. Бул жакта болсо 11 500 сом дейт. Булар дагы бир аз салыштырмалуу кымбатыраак эшиктер экен, 13 000. Ал эми мунусу болсо 11 500 сом экен. Эшиктердин кармагычтары дагы бул жерде ар түрдүүлөрү бар экен. Сатып ала турган болсоңуздар, 1350, 1900 дейт, 2100 сомго чейин экен. 500 сомдон тартып 1600 дейт. Мына ушундай түрлөрү бар экен, сиздин өзүңүздүн каалооңузга, тандооңузга жараша. Так, андан сырткары брон эшиктерди дагы бир сыйра көрсөтүп кетейин. Темир эшиктер, мунусу канча, карасыз жекедей? 11,5 алып беребиз. 11,5 миң сом. Бесплатно. Йошкар фирма. Шаардын ичинде жеткирип бериш бекер? Бекер. Каердики бул производство? Бул российский. Российский. 11 500 дедиңерби? 11 500. Мына ачып дагы көрсөтүп коеюн. Биякта көрүп турасыздар, өдүдө үчөө, ылдыйда үчөө, ортодо дагы бирөө, баардыгы жети эме ачылат экен. А мунусу канча? 10 800дөн. Бул 10 800. Баардыгынын размерлери бирдей, э? Размери стандарт. Размери баардыгы стандарт. Анан мындай кармагычы барбы мунуку? Биз кармагычтарын полный комплект беребиз. Запас ключтөрү менен, э? Запас ключтөрү менен. Глазоктор дагы бар экен баардыгы. Бул канча? Бул 10 800. 10 800. А бул карасычы? Ол деле мамбасын 11,5. 11,5 миң. Наркы менен экөө окшош экен, а? А бул новый стиль дейт. Бул Россия окшойт да, бул дагы? Бул Россия, Аргус фирма ошол. 14,5 миңден. 14,5 миң. Бул дагы брон эшиктерден булар, а? Толщинасы 1,5 метр. Эки ачма эшиктер жокпу? Эки ачмалар эми келет. Эки ачмалар эми келет. Негизи брон эшиктер ошол 11 миңден баштап, ал жагы 15 миңге чейин экен да анда? 40 миңге чейин. 40 миңге чейинкилер бар бир эшиктин өзүнүн, а? А бул канча? 30 миң. А бул 30 000. Ичи күзгү. Ичи күзгү дейт. Бул 30 000 сом. Брон эшиктердин бааларын дагы бир сыйра көрдүңүздөр. Бул 17 000 дейт. Мына ушундай, 11 000. Мына ички тарабын дагы бир сыйра көрсөтүп коеюн. А ичи беркиндей болуп, обшивка болуп жасалган экен да бул, а? Межкомнатный эшиктин эмесинен. Сырты дагы матовый эмеге окшош экен. Утепленный, шумоизоляция. Брон эшиктердин дагы баасын бир сыйра көрдүңүздөр. Эми бир суроо да, бул жакта арзаныраак эшиктер дагы барбы, бюджетныйраак? Арзан эшиктер макул. Мына ушул катардагылар баардыгы арзан, а? Полный арзан. Дагы бул ценадан да түшүп беребиз. Канча сом булар эми? 3000ден, 3200. Уктуңуздар, бул жака ушул аркасына катарынан жыйылып турган бул эшиктер 3000 сомдон, 3200 сом. Негизи, бул жерде ушул сатуучу өзү айтып аткандай, мындан дагы арзаныраак кылып түшүп беребиз дейт. Андыктан, арзан болгону менен барча көрүнүштөрү кадимки эле мына ушул эшиктердей эле, жаңы дизайндардагы мыкты кооз эшиктер. Булар Россияда? Бардыгы Россия. Бардыгы Россия. Украинский, ПВХ. Мына ушундай. Арзан эшиктер дагы бар экен. Андыктан эгерде эшик издеп жүргөндөр болсо, мына ушул жерге келип, межкомнатный эшик, брон эшик, андан сырткары мына ушундай. Ушул ак эшиктер канча? Булар 4,5ден. Булар 4,5 миңден, а? Скидкасы болот да. Бирок андан дагы скидкасы болот деп айтып атат, көрүп атасыздар. Келип мына ушул Ош Татан соода борборундагы Мир дверей беле аты? Дом дверей. Дом дверей деген мына ушул дүкөнгө келип сатып алсаңыздар болот. Биз катталуучулардан суроо талабын алайык. Бүгүн мына ушул эшиктердин баалары боюнча сиздерге толук так маалыматтарды берип өттүк. Бул ачкычтар, кармагычтар боюнча дагы мен бая көрсөтүп өттүм. Алардын баалары боюнча дагы айттык. Мына ушундай эшиктердин түрлөрү бар экен. Агы, карасы, сиз өзүңүз кандай кааласаңыз, мына ушулардын баардыгы бар экен. Андан сырткары дагы буйртма берсе болот да, келип, а? Мына ушундай, мен сатуучунун телефондорун экранга жазып коем. Сиздер чалып, эгерде байланышып, Алсаңыздар болот, шаардын ичинде жеткирип берүү бекер экен. А установка кылгандар жокпу силерде? Уста өзүбүз да таап беребиз. Уста керек болсо, устаны дагы таап, сүйлөшүп берет экен. Мына ушундай биз эшиктер боюнча маалыматтарды берип өттүк. Эгерде сизге керектүү, пайдалуу видео болгон болсо, биз кубанычтабыз. Класс басып, комментарий жазганды унутпаңыздар.